Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 2019-жыл, 25-октябрь. Мына, Кудай буйруп, өзүбүздүн мынакей балабызга келдик, Артурга. Кудай буюрса, бешинчи лечениясы бүттү. Кудай буюрса, мынакей результаттар, Кудай буюрса, жакшы. Кудай буюрса, сөөктөрү чоңоюп, бала семирип, күлүп, кичине үн чыгарып, тамак жакшы жеп, адамды көрсө мойнун буруп карап, анан кичине үн чыгарып, жакшы болуп калыптыр. Анан, Кудай буюрса, азыр беш лечение бүттү дедиң, э? Беш лечениени тең ушу Бишкекке бардың, анан дагы кайсы жактарга бардың, ушуларды айтсаң. Бешинчи лечениябыз бүттү, анан бир остеопатка бардык, Евразийский институт. Дагы ошо клиникабыздан алып аттык, анан дагы бул жактан бир молдо табыптарга бардым, ылдый жактан. Ошо эми эбикке себеп болуп кетеби деп, уккан жерибизге барып, лечениябызга да түрткү болобу деп аракет кылып жүрөбүз. Эми азыр бул жерде, Кара Көлдө канча болосуңар? Бул жерде бир ай болобуз толук. Пока бир аз эс алат экенсиңер да. Ооба, 18-ноябрда келгиле деди, буюрса. Бишкекке, э? Азыр эми ошондо мурунда канча килограмм эле, азыр канча килограмм болуп калды? Мурда ошо баягы Приблизительно. сиздер тарткан убакта 14 килограмм болчук, анан кийин 15,5, 1,5 килограмм кошкон экен. Анан азыр барсак, жарым килограмм кошуптур да, ошо менен 2 килограмм кошуптур, ошондон беркиси. Жакшы экен, жакшы экен. Сөөктөрүбүз чоңоюп, узарыптыр. Баягы витамин көп жегенге чоңоюп өсүп атат да. Мына, бурулуп дагы карап калыптыр, а? Ооба. Анан күлүп калыптыр. Көзүнүн көрүүсү жакшы болуп калды азыр. Ошо зрениясы да, Кудай буюрса, жакшы болуп калыптыр, адамды карап. Анан дагы үйдө отуруп, дагы бир мындай, азыр мен көрүп калдым, биякта бир мындай бир бирдемче жасапсыңар да. Вертикализатор. Вертикализатор, ошого көрбөйлүбү? Бул вертикализатор деп коет экен. Муну фиксировать этип, кан айланышына, анан немесине, буттардын мобуларын түздөйт да. Бул ошондо үйдө эле кыла бере турган нерсе экен да, өзүң өз алдынча эле, э? Жарым саатка тургузам, кайра бир 2-3 сааттан кийин дагы жарым саатка тургузам. Мондай кылып бутун эме кылабыз, бул жерлерин түздөп, жерлерин фиксация кылабыз да. Мынтип ороп, чыгып кетпеш үчүн кылабыз. Экинчи бутун оройбуз мынтип. Ошо врачыбыз айткан, ушинтип вертикализатор кылып эметип тургула деп. Кан айлануусу да жакшырат экен, анан ошо буттарына эме экен да, жеринен чыгып кетпеш үчүн, эметип кетпеш үчүн. Ошондо бул кан айлануусуна жакшы пайда берет экен да. Кан айлануусу, анан буттарына, буттардын могу жерлерине жакшы экен да. Ушинтип тургузабыз, качып турайын. Бир положенияда бул канча убакыт туруш керек? Жарым саат турат. Ооба. Бош положениясы. А буну колдонгонуңа канча убакыт болуп калды? Канчадан бери колдонуп атасың? Буну канчадан бери колдонуп атабыз? Мурунку келген курстан баштап, төртүнчү курстан баштап. Төртүнчү курс болгондо, ошондо бешинчи курстун бүткөн 2 ай болуп калыптыр да. 2 айдан ашып калыптыр да. Ушинтип турат, нары бери өтсө карайт башына. Бул эми баягы кечке жатпаш үчүн экен да. Ооба. Адам мынтип туруп турса да канал Кан жүгүрөт, системалары буттарына чейин эме болуп экен да. Кана, Артур, Артурчик, бул карындашым карап атат телефонду. Артур, эй. Артур, мени карап койчу. Ошондо жарым саат сайын, бул күн сайын кыласыңбы же кандай болот, бир күндө бир жолу болобу? Бир күндө эки үч жолу кылам. Ар бир жарым саат сайын экен да. Жок, жарым саат тургузам да, анан кийин 3 саат, 4 сааттан кийин кайра тургузам. Жакшы, жакшы экен. А мунун эки положение, бирөөсү вообще тике кылабы? Ооба, бирөөсү. Ага канча убакыт тургузасың? Ага көп деле тургузбайм. Өтө тике экен да бул, а? Өтө тике да. Ой, эмне болду? Мени карап өзүнө жагат окшойт турган, а? Эч эме болбоду, мындай кыжаалат болуп эметкен жок да, сразу эле жагып кетти турган. Сизди карап. Отургучка отургузам, эме корсет кылыпчы, телевизор көргөзүп коем ошо. Мына, кудай буюрса, Кара Көлдө бир ай болот экен. Эми алдыңкы пландарыңар дагы кандай пландар бар? Эмне кылайын деп атасыңар дальше дагы? Азыркы учурда дагы канча акча калды леченияга? Азыр эми кайра эле ошол клиникага барабыз, буюрса, эми до конца чыгыш керек. Ошо айтуусу боюнча, ошо клеткалары восстановить этилген сайын бир эмелери пайда боло берет экен да. Азыр, мисалы, көздүн көрүүсүнүн клеткалары кичинеден келип атат да, азыр уже мындай көрөйүн деп калды да. Анан ошо эми постепенно ошо лечение, главный нерсе леченияны калтырбаш керек экен. Леченияны үзбөй так алып турсаң, ошо эме болот экен да. Ошондо азыр 200 000 калса, дагы эки курс леченияга жетет экен да? Ооба, эки курс, буюрса, эки курс лечениябызга. Мынакей, Боркей бир туугандар, кудай буюрса, дагы эки курс леченияга жете турган акчасы калды бул Артурдун. Кимде ким өзүнүн бир жардамын тийгизем десе же байланышам десе, кайрылса болот, байланышса болот. Кудай буюрса, мынакей, сиздердин жардамыңыздар менен, ушу сиздердин эмгегиңиздер менен ушул даражага жеттик. Мынакей, Аллага шүгүр, кудай буюрса, результат жакшы, а кудай буюрса. Ушул сен дагы кичине өзүң ыраазычылыгыңды билдирип коесуң. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен бир да курсубуз калган жок, алып атабыз лечениябызды, буюрса. Ошо берген акчаңыздарга сиздер да ыраазы болуңуздар, биз ыраазыбыз. Бизден кайтпаса, буюрса, Алладан кайтсын сиздерге. Ошо балам постепенно келатат, жакшы болуп, мынакей. Терең ыраазычылык сиздерге. Буюрса, дагы көптөгөн алдыда леченияларыбыз бар, аларды алып, Артур туруп басып кетишине үмүтүбүз бар. Ошо жакынкы арада ошо сиздерге дагы ушу туруп басып кеткен нерсесин көргөзүп, сиздерди да сүйүнтөлү, буюрса. Биз дагы баса белгилеп кетким келет, бизге дагы ушул Америкадан, Россиядан, Европадан акча салгандар болгон. Аллах ыраазы болсун сиздерге, ушул алыста жүрөсүздөр, ушул тиричилик кылып. Аллахым сиздерди ушул жаман баледен, жаман кырсыктан сактасын, ырыскыңарды көбөйтүп берсин, үй бүлөңүздөргө, бала чакаңыздарга тынччылык берсин, аманчылык берсин. Ошо кудай буюрса, өзүңүздүн бала чакаңыздарга, бир туугандарыңыздарга ошо аман эсен келиңиздер. Рахмат сиздерге, Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.